Мусулман бир туугандар, Алла Таалага шүгүрлөр, мусулман адам Аллага сүйкүмдүүрөөк, күчтүү мусулман адам алсызга караганда сүйкүмдүүрөөк дейт. Денеден дагы, рухтан дагы, ибадаттан дагы, жакшы мүнөздөн дагы, ынтымактан дагы биз баардык жагынан күчтүү болушубуз керек. Биримдүүлүк жактан күчтүү болушубуз керек, достук жагынан күчтүү болушубуз керек, ырайымдуулук жактан бир күчтүү болушубуз керек. Курани Карим, Алла Тааланын ыйык китеби. Бир гана ушу атка, жылкыга ант ичкен, туугандар. Кайсы нерсеге Алла Таала ант ичсе, ал улуулугуна, анын урматтуулугуна далалат кылат. Андыктан мына жылкы жаныбар Алланын алдында касиеттүү жаныбар, касиеттүү жаныбар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: жылкынын пешенесинде Алла Таалам жакшылыкты басып койгон, жеңиш, ийгилик, бакыт, шыпа, ырыскы баардыгын басып койгон дейт. Дайыма айтып жүрөбүз, туугандар. Кудайга шүгүр, Кыргызстан боюнча мына көк бөрү, улак тарткан, аламан тарткандардын баардыгы кыйла тартипке келип, жылкынын пешенесине чаппай калышты. Альхамдулилля, азайды, өтө азайды. Дагы бир аз бар, туугандар. Сиздерден сураныч: ушу жылкы жаныбар сизди көтөрүп жүрөт, сизди нары бери байгеге жеткирип жүрөт. Мына ушул өзүнүн жанын берип аткан жылкыга дагы сиз кичине аяр мамиле кылып, пешенесине чаппаңыз, сураныч. Анткени өзүңүздүн бактыңызды чапканга барабар болот. Жараткан Алла пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламды мынакей баардык жагынан толук кылып, пайгамбарыбыз атты жарыштырат эле, тапталган ат менен тапталган эмес аттарды узак жарыштырат эле. Анткени, иншалла, ат таптаган, атка берген чөбүңүздөр, жемиңиздер, сугарганыңыздар, ат бактырганыңызга берген каржыларыңыз баардыгы садаканын собу берилет, туугандар. Ошон үчүн ичибиз кичине күйүп калбаш керек. Атка берген саптап атканыбызда ичибиз кичине күйүп калбасын, садаканын собабын аласыз. Бу дүйнөдө, альхамдулилля, сизге абийир, акыретте болсо дозоктун отунан парда. Бу дүйнөдөн жакырчылыктан парда, акыретте болсо Алла Тааланын алдында сизге абийир алып келе турган ушу жылкы, минип турган жылкыңыз. Андыктан, иншалла, буларга бир шүгүр кылайлы. Алла Таалам кыргыз элин жылкынын үстүндө жаратып, жылкынын үстүндө жанын алган дейт, туугандар. Андыктан, иншалла, баатырларыбыз күчөйө берсин, көбөйө берсин. Чабандестерибизге күчүнө күч, духуна дух болуп, Алла Таалам ар кандай жаман көздөн, жаман сөздөн сактасын. Аттарга дагы көз тиет, чабандестерге дагы көз тиет, баардык эле нерсеге көз тиет. Пайгамбарыбыз айткан: көз ушундай нерсе, адамды көргө төөнү казанга салып коет деген. Ошондуктан кайсы палбанды көрсөңүз, кайсы атты көрсөңүз, ичиңизде машалла деп коюңуз, сиздин көзүңүз тийип кетпесин. Кээ бир адамдын көзү бар, бирок өзү деле билбейт. Ошон үчүн пайгамбарыбыз айткан: машалла деп койгула деп палбандарды көргөндө. Палбандарыбызды травмалардан сактасын, аттарыбызды травмадан сактасын. Ал эми.